Сиз кимсиз? Өзүңүздү тааныштырып кетиңизчи. Мен агенттикте финансовый экономика бөлүмүн жетектейм. Кандай? Финансовый экономикалык бөлүмүн жетектейм агенттик. Сиз командировкадан келдиңизби? Мага бүгүн эртең менен эле эскертилди. Эмне себептен Жогорку Кеңешке футболкачан келип атасыз? Жетекчибиз ооруп калган, эртең менен неме кылды, айтылды. Мен свитер менен отурам, эртең менен гана мага ушул жерге неме болоорун айтылды, жетекчи келмек болчу, ооруп калыптыр. Сиз жумушка футболкачан барып жүрөсүзбү? Бул свитер, футболка менен. Алмаз Сатиевич, урматтуу депутаттар, азыр Алмаз Сатиевич дагы мындай замечание кылып кетти. Профтехобразованиянын ким дедиңиз өкүлү? Туруңузчу, ким, тааныштырыңызчы өзүңүздү. Орун басарлар жокпу? Регламент боюнча атайын Жогорку Кеңештин ичинде жүрүм туруму эми кийим кечек жана башка боюнча норма бар. Бул эмне деген аппарат? Жогорку Кеңештин аппараты. Эмнеге карабайсыңар? Өкмөттүн аппараты, өкмөттүн өкүлү. Бул эмне, бул жер базарбы же? Сиз комитет чечими боюнча дагы чакырылгандар катарында жок экенсиз, сиз бара берсеңиз болот. Мирлан Исакбекович, мен кечирим сурайм, бул боюнча иш алып барабыз. Сөз Туманбаева Рада Мураталиевна, депутат, сизде. Мирлан Канатбек.